Siz жакшы көргөн телеберүү өз ишин улантат. Биздин кийинки катышуучубуз болгону 10 жашта, бирок жер планетасы тууралуу бардык нерсени билет. Касымбеков Алинур биздин студиябызда конокто. Тосуп алалы достор. Алинур, кандайсың? Жаксыңбы? Денсаулыктар жакшыбы? Нормально эле просто. Не просто? Жакшы эле денсаулыктар. Жакшы элеби? Ооба. Эч кандай маселе жокпу? Жок. Эч ким тийишкен жокпу? Жок. Канчанчы классың? Менби. Төртүнчү. Төртүнчү? Ооба. Мектепте жакшы окуйсуңбу? Конечно. Канчага окуйсуң? Жалаң бешке. Жөн турчу. Ким? Сен элеби? А? Мени көрсөтчү. Чат алып келген унутком. Мен ишенбей элем сага. Кайсы сабактан жакшы окуйсуң? Математиканан. Эки жеринде эки төрт канча? Эки жеринде эки төрт? Жоңуш айтып салгыңызбы? Азамат, математикадан башка дагы кайсы сабактар жагат сага? Математикадан башка сүрөт? Сүрөт. О, жалкоолордун баарына сүрөт жагат, аа. Жалкоолордун баарына сүрөт, физкультура, кол эмгек жагат. Негизи канчанча тамасың өзүң 4-чү класстарын? 4-чү. Биринчиден да мощный. Биринчиден да эжеден келе сен турасыңбы? О? Калп айткан деген сабак жок белесиңерде? Жок. Добро калп айтпа дейт да. Калп айтпа дейт, э? А? Алаканың мынтсың? Предсказание на будущее. Тентек экенсиң, э? Класста бир кыз жагат экен сага. Май. Так, ким дейт аты? Аты жакшы окулбай атпайбы? Класста сулуу кыздардын атын билбейсиң. Болчу тез-тез. Сулуу кыз жок болсо эмне кылайын? Эми мындай жашынакай кайрагы мындай. Бөлүмөнүн рагын айтчы. Мындай кээ жок го. Болчу эми айта салчы бирөөсүң. Бирөөсүн айта салчы бул. Гүлжан. Гүлжан. О, бешти бер. Тажылат андай жок. Болду, болду, болду. Жер планеталар тууралуу сен абдан жакшы билет экенсиң. О. Канча жаштан баштап ушул жер планетасына кызыгып баштадың? 4 жаштан. 4 жаштан баштап кызыгып баштадың, э? Э, китептен окудуңбу же интернеттен көрдүңбү? Биринчи китепте окуган, аякта жок болгондорду интернеттен. А, китепте жок нерселерди интернеттен таап окуп аттың, э? Ооба. Не кызык? Айтып бере аласың мага? Мисалы, эмнеси кызык десе? Эмнеси кызык? Ичинде мындай эмне бар? Биз жашап жүргөн жер кантип пайда болуп калган? Ал деген негизи космоста жөн эле неме учуп жүргөн эле жансыз неме жансыз планеталар болчу да, жан жок болчу да. Анан бир кичинекей бир анда да жансыз жок планета, аёй, со скоростью света учуп барып жер менен столкновение болгон да. Анан жер аёй көп чачырап кеткен, со времени убакыт сайын кайра восстановление болуп неметип анан ушул кичинекей сүзүп алган планета жердин немеси болуп калган да, жандоочусу айтчы. А, ошол планета ай болуп аталат азыр, ай да, туурабы? Ооба. Жердин астында эмне бар? Эң үстүндө топурак, анын астында таш, анын астында кум, бирок көлдө кум үстүндө окат да. Канча катмар? Негизи общий майдалап эле атса үч эле болот. Эмне жер кыртышы анын ичинен, мантия анын ичинен ядро. А мантияда эмне, кандай материал бар, эмне бар ичинде ал жерде? Мантияда уже неме жерди теш уже мантияга киргенде мантия аябай ысык боло баштайт да. Уже мантия мисалы көп таштардан түзүлгөн да, таштардан немелерден, темирден, темир руда немелерден жасалганда топурак бар аралашчу. Мен ысык көлгө барып бир жолу чоң өрүктү деген айылда ысык сууга түшкөм да, жердин астынан мен сурасам, жердин астынан 500 метр тереңдиктен чыккан суу деп айтканда, бирок ошол суу 40 градус ысык экен да. А ошол ысык суу эмне болуп чыгат, ал кандай болуп, же бирөө жарым астынан кайнатып турабы? Неме да, ядросу ып-ысык да. Анан ушул ичиндеги суулар ушундан ысыйт да, кипяток болупчу.
Жакшы экен. Бүгүн студияга ким менен келдиң? Мен атам менен келдим, апам менен келдим. Атаң аты ким? Атамдын аты Кайырбек. Кайырбек. Кайырбек мырза. Ассалому алейкум. Кош келдиңиздер. Ассалому алейкум, андайсыңар. Алинур үйдө тентекпи? Оо. Мен жанман эле билинип турат, аябай тентектик экен. Кандай ыңгайсыз нерселерди жаратат өзүн тентектигин айынан? Эми өзүн тентектигин айынан деле көп андай эмелерге барбайт, бирок мындай жаратылышты ар кандай эмелерге кызыгат да. Курт кумурскаларды изилдеп. Дагы эмне кылат? Жакшы окуйт негизи. Келечекте көптүү мындай үмүттөндүргөн балдардын бири деп ойлойбуз. Азыр бир аздан кийин сиздердин балаңыздардын талантына күбө болобуз. Чоң рахмат, жакшы отуруңуздар, кош келдиңиздер. Али, сен экөөбүз жер планеталарын изилдейли эми экөөбүз? Космоско учуп барып келсек болобу? Болот, если тумук өлбөсөк. Эмне кылбасак? Тумук өлбөсөк. Тумук өлбөйбүз, коркпой, жүр. Менин жанымда кислород бар. Жүр. Кеттик. Самат Байкең менен космоско деле коркпой учуп кете берсең болот. Жүр. Урматтуу көрүүчү, азыр Алинур бизге бүтүндөй жер планетасы тууралуу айтып бермекчи. Баштадык анда. Негизи общий деген 6 материк бар. Анын 6-сунун эң чоң материк бул Евразия. Анын экинчи мерсинде турган Африка. Евразиянын аянты 54.6 миллион километр квадрат. Охо. Андан кийин экинчи мерсинде размерден турган ал деген Африка. Африка 30.3 миллион километр квадрат. Экинчи мерсинде турат да. Африка экинчи орунда экен да? Анан кийин Северная Америка тиякта турбайбы? Ал деген болсо үчүнчү орун турат. Анын эме аянты 24.4 миллион километр квадрат. Анан кийин уже неме бар? Южная Америка, Түштүк Америка ал деген анын аянты 17.8 миллион километр квадрат. Анан кийин Антарктида турат. Почти аяктан биринчи. Анын аянты 14.6 миллион километр квадрат. Анан кийин эң кичинекей Австралия ал деген аянты 7.7 миллион километр квадрат эле да. Эң кичинекей Австралияда. Материктердин эң кичинекейи Австралия, эң чоңу Евразия экен, э? Баракелди. Океандар тууралуучу. Негизи общий 4 океан бар да. Эң чоң океан ал Тихий океан. Тихий океандын тереңдиги 11022 метр. 11022 метр терең, э? Анан экинчи кичине кичирээк мезде турган Атлантический океан. Анын тереңдиги 8486 метр. Анан үчүнчү турган Индийский океан. Индийский океандын эме тереңдиги аныкы 7258 метр. Андан кийин андан кийин уже неме Северный Ледовитый океан. Северный Ледовитый океандын тереңдиги 5250 метр. А бул Мадагаскар деген өзүнчө турат го бир жактачы. Ал деген неме да? Арал да. Арал? А. Ушу арал тууралуу айтып берчи мага, ушу кызык болуп атат го. Негизи эң чоң арал бул Гренландия. Андан экинчи мерсе турган уже Мадагаскар тиякта азыр айтып атпайсызбы? Анан тиякта Сулавеси, Сулавеси деген тетиги Индонезия жакта да. А Мадагаскар деген аралда жана Мадагаскар мультфильмде тартылган немелер жүрөбү каармандар ошолор. Жүрөт, бирок неме да? Кимдер жашайт бул жакта? Адамдар жашайбы же жалаң гана жаныбарларбы? Кээ бир адамдар жашашы мүмкүн экен, тиякта шаарлар турбайбы? Шаар немелер шаарбы? Райондор чыса турбайбы? Райондор бар экен, э? Колхоздо бар экен буларда. Кандай көлдөр бар дүйнөдө? Дүйнөдө кандай көлдөр? Неме? Мен билген көлдөр бул самый известный Ысык көл. Анан эме Ладожский, Ладожский көл тетиги Россиянын четинде жайгашканда, чет жагындачы, восток жагында. Анан Мичиган, Мичиган тетиги США жайгашкан. Алинур, сен абдан мыкты жигит экенсиң. Биздин берүүбүзгө жалаң гана сага окшогон мыкты жигиттер келишет. Сага анда өзгөчө белегибиз даяр. Анда эмесе кол чабуулар менен
Alinurdun belekterin. Sen mıktısın dolborunun atınan ıygarmakçıbız. Alinur, John baştık sağa. Дайма бизди көрүп тур телевизорда, макул бу? Инстаграмдан, баластан деген баракчага катталып, ошо жактан лайк басып туруп, мына бул китеп сага жана бул планшет. Бизди TikTok'тон, YouTube'тан көрүп турасың ушул планшет менен жана сен мыктысың долбоорунун башкы статуэткасы Алинур досубузга берилет. Кол чалуулар болсун. Алинур, мен сен менен достошконума абдан кубанычтамын. Жакшы бар. Чоң рахмат сага.